Урматтуу көрүүчүлөр, «Менин элим» программасы азыр ушул Ош облус, Ош шаарынын Жапалак айыл аймагында жайгашкан дагы бир энени куттуктаганы келдим. Бул жерде, мына ушул дарбазанын ичинде Алия деген энебизди Мыскал деген кызы атайын ушул «Менин элим» программасына кошуп коюу ниетин, ушул улуу Рамазан айында орозонун айрыкча ушул ифтарлик иш чарасына мени чакырган. Азыр мына ушул сүртүмдөрдү, образдарды дагы ушул жогорудагы бир эң бактылуу энелердин катарындагы Алия эненин бүгүнкү иш чарасына сиздерди чогуу ортоктош кылабыз. Кана, жүрүңүз эми. Мынакей, мен улам коштоп бараткан эжебиз бүгүнкү туулган күн уюштуруучулардын сап башында турат. Кана, жүрө бериңиз, эжебиз. Мобу ак бузоолчанбы? Мынакей, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Аман эсен отурасызбы? Келдиңби, балам? Тынчпы, аман эсен отурасызбы, тынчпы? Кечээ берки Ватсабыма жазган экенсиз, ой, сүйлөшүп койчу мен менен депчи. Ошол учурда кызыңыз чалып, мен менен сүйлөшүп калды. Анан баардык маселени чечип, сүйлөшүп, анан бүгүн келдим мынакей алдыңызгачы. Кандай отурасыз, тынч отурасызбы? Мен менен программасын акмалап турасызбы, көрүп турасызбы? Ооба, апамдын 91ге чыккан жашын белгилеп коеюн деп. Өзүңүздүн атыңыз ким эле? Өзүмдүн атым Мыскал. Мыскал энебиз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мен тактап атайын сурап атам. Мыскал энебиздин демилгеси менен уюштурулуп атат ушул иш чаранын баардыгы, туурабы, эне? Өзүнүн апасы 91ге чыгыптыр. Алия деген энебизди куттуктайбыз. Кана, жүрүңүз, сиз менен чогуу. Урматтуу көрүүчүлөр, ифтарлик ооз ачарга деле аз эле убакыттар калды. Кириңиздер, ооба, силерден кийин киребиз биз. Бисмилля рахмани рахим. Мынакей, келип калдык, келип калдык. Урматтуу көрүүчүлөр, Мыскал энебиздин демилгеси менен уюштурулуп аткан ушул иш чара «Менин энеме, менин апам да татыктуу» деп. Ассалому алейкум, кандай, жакшы отурасызбы, аба? Жакшы отурам. Тынч, аман эсен. Али эне, кандай отурасыз? Оны сүйлөңүз, абже. А сиздер түшүндүрүп туруңуздар менин сөзүмү анда. Эне, кандай отурасыз, жакшысызбы? Мынакты караң. Аякты карап, жакшысызбы, кандайсыз деп атат, жакшысызбы, тынчсызбы деп. Мынакей, эсеп, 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 эсеп. Мынаяка. Эне өзү сүйлөй береби, мындай сүйлөп отурат да. Түшүндүрүп койсоңуз, энебиз өзүнүн жашын, небересин, чеберелерин мүмкүн болушунча аракет кылып айтып берсин, эне. О, апа, бүгүн 91 жашыңызды белгилеп, мына баланы чакырдым. «Менин энем» программасы. Канча бала, канча небере, канча чөбүрө бар дейт, ошону айтың. Сиз айтып бере бериңиз. Эмнени айтат? Мага айтың, мага. Мынакка, мынакты карап, канча бала, канча небере, канча чөбүрө бар, айтың. Сиз айта бериңиз. Сиз айта бериңиз. Каяктан билейин? Энебиз каяктан билейин дейт, эне. Өзүң айта бер. Мынча деп айтың. Чөбүрөлөрдү ким? Сиз эсептен. Чөбүрө көп. Биз эки бир тууганбыз, бир ана Балтабай укам, кана Балтабай? Ол анан мен кыздардан чоң болом. Анан неберелери 12 да, чөбүрөдөн 30да. Кыбыраны эми жакында көрөт. Кыбыраям көрүп калат, кудай кааласа. Бир кылым жашайын, оодарсын деп отурабыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул нерсеге, ушул идеяны өзүңүз баштапсыз, а, Мыскал эне? Ооба. Өзүңүз канчага чыгып калдыңыз? Өзүңүз Номурларын жазып алгам, көрүп. Өзүңүз канчага чыгып калдыңыз, эне? Мен 25-жылы 70ке чыгам. 70ке чыгасыз, кудай буюрса, мына 25-жылы, э? Жапжаш көрүнөт экенсиз. Энебиз деле 91 жашка чыкканы менен жаш эле көрүнөт экен энебиз деле, э, кудай кааласа. Өмүрүн берсин. Кудайым өмүрүн берсин, ушунча бизди карап. Балтабай, берге. О, илгерки көргөн эмелери союз маалында, согуш маалында эме кылган да. Мунун бир эмесин айтып берейин. Түнү мындай ора коргондо, түнү ай жарыктын эмеси менен орушат экен эле. Анан бул апам, таятам эме кылат экен, арпа эгет экен. Анан одон кичине эме кылып, жээңдин учуна салып берет экен. Ону алып барып күйшөп, нан кылып жешет экен да. Анан бир ошентип бир кетип атса, кызыл Кызыл уюк. Кызыл уюк жок, кызыл уюкта ошого жакындап кетип атса, бир таштын үстүндө чал отурат экен. Анан берактан кетип атып, анан токтоп калат экен да. Токтоп калса, анан. Кызым, коркпой келе бер деп. Анан барса, татпасган бычак менен өрүк кесип жеп отурат экен. Анан одон кесип бериптир. Берсе, мен мындай кылып жебей коюптур да. Жебей койсо, балам, алке, жебедиң деп алып, анан айтыптыр, апаң ооруп атат экен дептир, набыт болот дептир. Анан бир акаң и апаң сакайып кетет дептир. Анан бир акаң бар экен, ошо набыт болот деп айтыптыр десе, эч түшүнбөптүр. Тайнеме айтпапты болот эч. Анан кийин апасы сакайып, баягы тагабыз дүйнөдөн өтөт экен да. Өткөндө анан айтат экен, ушундай болду эле деп. Ошону айтпай жүрө берген да. Эми бул кишилер ушунчалык сырды бекем сактаган, ушундай бир касиеттүү адамдар болгон да, ошол убакыттын адамдары, туурабы? Ооба. Ошон үчүн сырды кийин айткан да. Ооба, ошондой. Жакшы. Жаш да. Эле. Маалда 10 жаш, ошондой эле жаш экен да. Мысал, эне, мына ушул күнгө чейин ушундай мына өзүңүздүн бейишиңиз деп коеюн, мына энеңиздичи, ушул бейишиңизди ушинтип сүйүнтүп көрдүңүз беле же бул алгачкысы болот? Эми буга чейин, албетте, ар кандай болуп сүйүнткөн чыгарсыздар, мисалы үчүн, ар кандай, мисалы, белек бешкектерди берип дегендей. Бирок ушундай программа алгачкы жолу уюштуруп чыгарып атасыз, ошондойбу? Эне, качан пайда болду бул идея? Идеяны мен сенин эме программаңды көп көрөт элем. Анан баягы бир Москвадан бир кыз мамалакты минип, апасы кийип, анан апасы 4 жыл дегенде келдиби, 7 жыл дегенде 4 келип. жыл, 5 жылда келген, ооба. Ошолорду көрөт элем, өзгөндү киши кылып баардыгын көрүп жүрөт элем да. Ооба, ошо түштүктө туура кылдырып жүрөм. Ошол маалда жазып алгам экөөнү тең. Билайымдикин дагы, Мекоман бар экен. Анан мен чалсам, кечээ албадың. Анан ии деп, анан ошо кызыма айттым, ушу албай атат, сен чалчы экөөнү тең деп, буга бердим. Берсем, анан бул сүйлөшүптүр. Ооба, кызыңыз менен сүйлөшүп, баары жогун чечишип, макулдашып, бирок кечеги күнкү эмес, бүгүнкү күнгө пландаштырып атканыңызды кийин угуп, Алайдан келген туугандар дагы келип кошо тартылып калсын ушу бизден үй бүлөлүк архивке дегенден мына азыр келдик. Мынакей, бүгүн уюштурулуп атат иш чара. Урматтуу көрүүчүлөр, мына Мыскал энебиз өзү деле 25-жылы, 2025-жылы май айында 70ке чыгам деп отурат. 55. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, эми энебиздин азыр эми негизги баягы образын биз көрүп атабыз. Негизи энебиз эми өзү бир түшүндүрүп койсоңуз, бир өзү жөнүндө бир аз сүйлөп берсе жакшы болот эле, эгер мүмкүн болсо, аракет кылып көрсүн. Кыйкырбайсам, эмнени айтам деп атпайбы. Эже, апа, о, өткөн күндөрүңүздөн бир айтып берсин дейт, кандай жашагансыз, кайсы маалда эмне болгон? Эмне? Майли, эне. Канча бала бар, кантип жашагансыз, о, илгери согуш маалдагыларды айтып берсин дейт. Айтың. Бата бериң. Согуш маалда тылда. Энебиз. Азыр ооруп. Азыр энебиз түшүндүбү, түшүнбөдүбү негизи? Жок, түшүнбөдү. Түшүнбөй калды, э. Мейли, азыр биз бир аз сүйлөшүп аткан маалда бир аз өзү дагы бир идея көтөрүп сүйлөп берейин деп калар. А бата берип атат, батасын тартайлы. Катты сүйлөң. Мынакей, рахмат, рахмат. Ушунчасына шүгүр келтиришибиз керек, а, туурабы? 91 жаш деген бул оңой жаш эмес. Бир кылымга тете жашаган энебиздин батасына ортоктош болдук. Мынакей, жакшынакай болгон гүлүн тапшырып, кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. 91ге чыккан жашыңыз менен деп куттуктап. Ай, жакшы, жакшы, рахмат, рахмат, эне, Аллах ыраазы болсун. Ушул улуу Рамазан айында мен дагы башкаларчылап апамды куттуктап калайын деген Мыскал эжебизге Аллахым ыраазы болсун. А чын чынын айтканда, мындай жашта эч кимдин деле оюна келбесе керек апамды куттуктайын, атамды куттуктайын деген. Бирок энебиз, мисалы, ушунчалык сыпаттап, барктап, ушунчалык эң алдыга койгон. Бул дүйнөдө ушул апаңыз бар үчүн жашоо керемет да, Мыскал эне, туурабы? Мына өзүңүз деле, мисалы. 70ке чамалап отурасыз, мисалы үчүн, бирок дагы эле жаш баладай, мисалы, Алия энебизге эркелеп турабы, бунун көңүлүн көтөрүү менен бар экен. Мына ушундай карылык ар бирибизге насип этсин, туурабы? Мына ушундай болуп жашыбыз өтсө дагы, апабыз, атабыз эч качан эми жаныбыздан чыкпасын деп ниет кылабыз, туурабы? Эми аксакалга сөз берели, аксакал дагы бир эки ооз сөз кошсун. Аба, сиз кимиси болосуз? Мен Амирбеков Амит, 52-жылы туулганмын. Мен мына кампир эжен менен кудагыймын. Кампир эженин баласы Балтабайга кызын бергенмин. Куда Балтабай экөөбүз кудабыз. Ушу кампир эженин юбилейге келдик эле, ошо юбилей кут болсун, ошол өмүрү узун болсун, мындан нары дагы 100гө, 110го, 120га кирсин, ден соолугу болсун, Аллам өзү колдосун, тынччылык болсун, аманчылык болсун, элибизде токчулук, молчулук болсун. Ай, рахмат, ата, рахмат, рахмат. Сени айтканыңыз келгениңе келсин. Рахмат, ушунча эмебизди көрүп албай келгениңе рахмат. Сага да ден соолук болсун, ишиңе ийгилик болсун. Ай, рахмат, рахмат, оомин, айтканыңыз келсин, оомин. Мен Тойчубекова Салия, бир тууган эжем болот, менен чоңу киши. Мыскал энебиз бир, бул жак Алия. Буяк, бир тууганым болот. Биз төрт бир тууганбыз, эки уул, эки кыз. Бир аз тынчыраак турабыз, урматтуу катышуучулар, интервью алып атабыз. Төрт бир тууган, эки уул, эки кызбыз. Чоңу мен, эң кичинесимин. Менен чоң акам бар, онон чоң эжем, онон чоң эң аксакал акабыз, ол Алайда жатат. Ушу булардан тараган небере чеберелер кудайга шүгүр эле. Абжем дагы жакшы отурат, эсен аман. Мен чоң уулум, эң чоң уулум, анан кийин кичине кызым бар абан эрде. Ушулар баардыгы. Мен дагы төрт балалуумун, эки уул, эки кыз. Ошолордон тараган аябыздан көп эми. Өзүңүз канчага чыгып отурасыз? Мен өзүм 75тен 76га кетип атам. 75тен 76га. Көп жашагандардын катарына кирет экенсиздер да, мындайча айтканда, мисалы. Эжем аябыздан жакшы отурганы ушул, балдары багып отурат. Эми кудай берген жашты жашайбыз. Абижем да кудай берген жашты жашайт. Мына мынча да жашайм дей албайбыз. Ошол укам, келгениңе рахмат. Көп жашасын, көп жашасын. Бакубат энебиз 91 жашка чыкса деле, бир аз кулагынан кетсе да, бирок башка жагы ошол эле бойдон деп элестетип атабыз. Кудай буюрса, көп жашасын. Ушуну уюштурган ушу менин мына сиңдим. Мен өзүбүздүн оолубуз да, эмне десе, ушунун экөөбүз бири бирибиздин тилибизди алабыз. Кыздардан бир туугандай. Ооба, бир туугандай мамиле кылабыз. Эсен аман болсун, ден соолук болсун. Ушуга дагы, ушуну уюштурган ушуга ден соолук болсун, өмүрү узак болсун, не тилегине жетсин, оомийин. Оомийин, айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Мыскал энебизге ушундай бүгүн баталар төгүлөт. Энебиз дагы, мисалы, сезип туюп отурат өзү деле, мисалы үчүнчү, мына ушундай бир жакшы жышаан болуп атат депчи. Мына азыр акырында ушу энебизди өзү бир жакшынакай батасын менен жыйынтыктайбыз деген ниеттебиз. Ошону айтып. Мыскал энебиз, мына, урматтуу көрүүчүлөр, 70ке таяп калган эне, мисалы, ушу менин энем программасында биринчи жолу апасын куттуктап аткандардын, бул эксклюзив чыгарылыш деп айтып койсок болот. Эне, калгандарына сөз берейин эми. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, баардык мына мусулмандар үчүн ыйык болгон Рамазан айындагы ооз ачар убактысы келип жетти. Баардыгы мынтип орозолорун ачып аткан убагы, ниеттерин билдиришип, Алия эненин урматына, ушул орозо айынын урматына арналган ушул ифтарлик башталды. Оозду ача бериңиздер. Өзү негизи бул айларда, бул өзү негизи адамдын ачка калбай турган ай, бул кичине бир курма менен, бир уруттам суу менен курсак тое турган ай, туурабы? Ооба. Кана, эми өзүңүз ооз ачканча сүйлөй бериңиз, эне. Кана, кандай максатта келдиңиз, кимиси болосуз дегендей? Мен эң чоң акасынын кызы болом, чоң кызы болом. Али энебиздин. Бир тууган акасынын кызы болом. Эң чоңу болом. Анан ошо апчемин ушу 91 жылдыгын куттуктап келип отурабыз. Ушу апчем дагы ушу ойлогон оюна, максатына жетип, ушу уул кыздарынын, неберелеринин, чеберелеринин күнүн күчүн көрүп. 100гө чыкса деле боло берет. Кудайым канча жаш берсе, ошончо жашайбыз. Туура айтасыз. Ден соолук берсин. Ушу Мыскал ушуну уюштурган Мыскал эжеме дагы рахмат. Ойдо жок нерсени биз деле мындай какачыбыз тутуп калды, мындай нерсени ойлобой келдик эле. Бул сюрприз, Мыскал эне уюштуруп аткан сюрприз, туура. Биз билбей келдик эле. Рахмат Мыскал эжеме дагы. Ошо балдарынын, кыздарынын, неберелеринин, чеберелеринин күнүн күчүн көрсүн, 100гө чыксын, ошо абжемин жашын берсин, ошо канча ниет кылса, ошо ниетине жетсин. Дайым ушу жакшы дасторкондордо жолугушайлык. Ушу ыразаман ай баардыгыбызга кут кылсын. Эмдиги жылы баарыбыз түгөл болойлук. Кудайым түгөл кылып койсун. Кудайым, Алла Таала да кандай жаш берди, аны Кудай билет. Буйругуна баш ийебиз. Ооба, эми Алланын эмесине баш ийебиз. Эми ушу Кудайым, кандай десем, эми заманыбыз тынч болсун, токчулук, молчулук болсун, берекелүү жыл болсун, жакшы жылдардан болсун ушу. Рахмат, эне, рахмат, айтканыңыз келсин да. Сиздердин да өмүрүңүздөр узун болсун. Ушинтип Али энебиздин үйү тойканага айлана берсин. Ар дайым келгенде ушинтип жаамы журт ушинтип чогулуп келип куттуктаганга не жеткизсин, а, эне. Айтканың келсин, рахмат. Эне, кийинки очередь сизге келсин, а. Сиз кимсиз? Мен бул эженин агасынын эң чоң келини болом. Мына чоң эжебиз, анан кийин мына менин байым анау. Маңдайдагы отурган. Азыркы аксакалбы же бул? Жок, наркы экинчиси. Ана. Келин болом. Эжемдин жашын берсин, эжемдин ушу өмүрү узун болуп, тилеги максатына жетсин. Мына бала чакасы, небереси, тууган уругу баарыбыздын башыбызды бириктирип, бүгүн ушундай той болуп отурат. Той тойго улансын. Мына кайным менен эжем бизге суйлуу барат, баардыгыбызга кыдырып, жакшы сөздөрүн айтып, анан кайтчу. Эми быйыл гана мына сал кулагынан эметип калыптыр. Болбосо, Кудайга шүгүр эле, жылда эле барып жүргөн айылыбызга. Ушуну уюштурган эжеме рахмат. Эжем ошо апасынын жашын берсин, неберелеринин, чеберелеринин жакшы күндөрүн көрсүн. Ошо эжемдин сөзүн таштабай, мына келип отурат экенсиз. Сизге дагы чоң рахмат. Орозоңуз кабыл болсун, үй бүлөңүздө тынччылык, жакшылыктар күндөр болсун. Дайыма жаркылдап иштеп жүрө бериңиз. Рахмат, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, эми мен, сиз бери жака жылып ала бериңиз. Эми бир аз, бир 10-15 мүнөттөй кичине кыйнайм эми, нары өт, бери өт болупчу. Туура түшүнөсүздөр, а, энелер. Урматтуу көрүүчүлөр, мен Алия энебиздин эң жакындарынан атайын эксклюзив интервью алып атам. А, эже, сиз өзүңүздү тааныштырып. Мен Тешенова Гүлүмбүмүн. Ушул эжемдин, азыркы юбилей болуп аткан эжемдин эң чоң акасынын кызы болом, экинчи кызы болуп. Чоңубуз анан азыркы биринчи сүйлөгөн. Ушу эмне дейлик, ушу эжемдин жашын берсин, ушу эжемдин бала чакасы ушу өзүнүн ойлогон ойлорун ушундай ишке ашырып, ушундай эмеге берип атыптыр. Ушу эме кылат, орозо айы жакшы айлардан болсун. Келерге Кудай кааласа, ушул орозо, Рамазан айында түгөл болойлук, баардыгыбыз бир болойлук. Сага да рахмат, ушу элдин ушундай кызматын кылып атканга. Рахмат, эне, рахмат. Менин миссиям ушул бул дүйнөдөгү, эне. Анан эми сиз бери жака өтүп ала бериңиз, акырын бир местодон жылдырып отура бериңиздер. Анан, эже, сиз кимиси болосуз? Мен ошо тайэжемдин эмеси, сиңдисинин кызы болом, чоң кызы. Биз тайэжемдин колунда чоңоюп, апам, биз ошо тайэжемдин колунда чоңоюп, тайэжем бизди өз апабыздай көрөбүз. Тайэжемди экинчи апабыз. Курутун берип, майын берип, чайын берип, ошо эркелеп чоңойдуңуздар. Эркелеп, ошо Ошто, өзүбүз Ошто туруп, ушу каникулдарда эжемдин үйүнө барып, тайэжемдин үйүнө. Муну тайэже дебейбиз биз, апа деп калганбыз. Апабыз болот. Азыр деле апа дейсиздер. Азыр деле апа дейбиз. Ошо апабыз ден соолукта болсун, 91 жашы кут болсун. Дайыма жаркырап жайнап, ушу алдыбызда жүрө берсин, биздин төрүбүздө. Ошондой эле Мыскал эжеме угайым рахмат, ушу уюштуруп, ушунча элди топтоп, баарына нан чайын берип аткандарга рахмат. Ошо баарыбыз тууган урук менен тынч бололу. Силерге рахмат, ушинтип элдин кызматын кылып жүрөсүңөр. Дайым силерге ден соолук, узун өмүр, ишиңерге ийгилик каалайм. Рахмат, эже, рахмат. Бар болуңуз, бар болуңуз. Сиздер дагы ушундай тойлорду караганда өткөрүп туруңуздар. Сиздердин дагы Мыскал энебиз сыяктуу 70ке чыкканда балдарыңыздар да сүйүндүрүп турсун, а. Кандай, эже, өзүңүздү тааныштырып. Саламатсыздарбы! Биз ушул тайэжебиз болот, апамдын эмеси, бир тууган эжеси болот. Анан биз кампир апа деп чоңоюп калганбыз. 3 ай каникулдарда бүт жайлоодо жүрүп, ушул кампир апабыздын колунда чоңойгонбуз. Кампир апабызга өмүр берсин Кудайым, Алла Таалам, жакшылыктар болсун ар дайым, эч качан жамандык көрбөсүн. Калган өмүрлөрүн калган неберелерине, чеберелерине берсин. Ошо сиздердин жамаатыңыздарга дагы чоң рахмат. Рахмат, эже, бар болуңуз. Сизге дагы ушундай али энебиздей карылыктын бактылуу көз ирмемдери буйрусун. Так, эже, өзүңүздү тааныштырып. Саламатчылык. Менин атым Чынара, юбилярша деп коеюн. Тайэже болот. Азыркы эле айтып өткөн кайны сиңдим, кайнэжем, менин жолдошум. Кампир апа деп коебуз, биз деле кемпир апа дейбиз. Кичинекейинен ушу кайненем шаарга иштегени кеткенде ушул таштап коюп, ушул тайэжесинин колуна чоңойгон экен. Баягы эл менен бата менен эл көгөрөт демекчи, ушул деңгээлге жетип, азыр эми жолдошум чоң кызматта, элдин батасын алып, МЧСте кызмат кылат. Анан тайэжебизге, кампир апабызга самое главное ден соолук каалайбыз, ден соолукта болсун. Мен дагы жаңы келин болуп, анан төрөп калганымда келип, балдарымдын бешиктерин терметип, баталарын берген болчу. Азыркыча биз дагы убакыт тапканда келип, кабар алып турабыз негизи. Анан батасын берип, менин жашыма чыккыла деп. Ооба да, ошол бата менен көгөрө бериңиздер, Кудай буюрса, ошол бата сөз тиет деген ниеттебиз. Силердин программаңарга дагы чоң рахмат. Ушинтип элдерге ушундай жакшы жышаандарды көрсөтүп атасыңар, бул дагы бир жетишкендик го деп ойлойм. Чоң идеология. Ооба, ошого силерге дагы ден соолук, тунук эфир, өнүккүлө, өскүлө, рахмат. Бүгүн мактайбыз да энебиздичи. Ооба. Өзүңүздү тааныштырып, айта бериңиз айтчу сөздүн баарын. Менин өзүмдүн атым Тагайбек. Жаңы эжем айтып кетти. Ушул эжемдин чоң акасынын баласы болом, чоң уулу болом. Эжемдин меники ушу. Мен эмне демекмин? Ушул эжемдин өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Ушуларды караган ушул уулду менен келиндин дагы ден соолугун берсин ар дайым. Ушу эмне демек, ушул эми будан дагы ушул жашай берсин эжебиз, ушу өмүрүн берсин. Туура айтасыз, көп жашасын дагы, Кудайым күч кубат берсин. Ушуларды, эжемди сыйлаган ушу баласы менен келинине ден соолугун берсин. Ушулордун дагы ушундай болуп, балдарынан, кыздарынан ыза сый көрө берсин. Бул бумеранг жашоо, сөзсүз кайтат, кайтар дүйнө, туурабы? Ооба. Энебизди сыйласа, мисалы, сөзсүз балдар, кыздар. Бир күнү, Кудай кааласа, мыскал энебиздин өзүнүн туулган күнүнө келебиз, сюрприз болуп, балдары даярданып атат, Кудай кааласа. Кудай кааласа, ошол күндөргө жеткирсин. Ошентип турсун ар бирибиздин балдарыбыз. Сага да чоң рахмат, ушу ушинтип келип, ушул эме кылганың үчүн. Сага да ден соолугуңду каалайм ушу. Рахмат. Иштериң ийгиликтүү болсун. Рахмат, ооба, бар болуңуз. Келиңиз, аба, эми сизди бир кепке Менин атым тартайын. Балтабай. Апамдын уулу болом. Ошо 91ге чыккан кампир менин апам болот. Канчанчы баласы болосуз? Так, биринчи баласы, чоңмун. Уулдардан чоңусуз. Балдардан чоңмун. Анан ошо эжемден кийинки баласы. Уулдардан, демек, уулдардан чоңусуз, э? Уулдардан чоң. Мыскал эжемден кийинки. Туура эле, уулдардан чоңмун деп атат, Уулдардан чоң, мыскал эжемден Жалпы кийинки. балдардан экинчисимин деп атат, туура эле, ооба. Ошо апамдын эми мына туулган күнүнө, ошо 91 жылдыгында мына тууган уруктар келген экен. Бул жерде бүт эле отургандар менин ушу тагамдын тагаларым, тажеңелерим, анан бөлөлөрүм болот көпчүлүк элечи. Анан жээндерим бар. Ошолор баардыгыбыз ушу чогуу апамдын 91 жыл, 91ге чыккандыгын мындай белгилеп өткөрүп атабыз. Сиздин апаңыз кандай апа? Кандай адам? Эң жакшы, Эң мыкты жакшы. апа. Дагы эле эркелейсизби? Дагы эле эркелейм да. Кантип эркелейсиз? Алдына барам, эркелеп. Алдына барып эле жатып, кадимкидей эле барып, мынтип буттарына жатып эркелейсиз кадимкидей эле. Кадимкидей эле эркелейм. Өзүңүз канчага чыгып отурасыз, аба? Өзүм 65ке чыгып отурам. 65ке чыгып отурасыз, э? Энебиздин батасын алып. 59-жылкы. Ошол кичүү мезгилдериңиздерде, мисалы, кантип бакты ушу энебиз? Мына бала катары айтымчы. Ол мезгилде баккандар бизде ушу тапкан ташканын, бекиткен неметкендерин баарын берип, баардык колунан эмне келсе, ошолорду берип баккан. Кийинткен, чоңойткон эл катары. Ач калтырбады. Ач калтырган эмес. Жыртык кийинтирбеди. Жыртык кийинтирген эмес. Жакшы карап, жакшы баккан. Рахмат, рахмат. Дайыма эсибизде. Эми мындан биягы дагы өмүрү узун боло берсин деп тилеп отурабыз. Туура айтасыз, туура айтасыз. Кудайым берген жашы жашап, сиздердин ар дайым ушул жакшылыктарыңызга күбө боло берсин деген ойдо. Күбө болуп отуруп атабыз ошого. Рахмат, аба, бар болуңуз, рахмат, аба. Бисмиллахи рахмани рахим. Бизди жараткан ошо Аллахка чексиз шүгүрлөр, саламдар болсун. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга саламдар, салаваттар болсун. Биз ушу баарыбыз бир тууганбыз деп коет экен да. Кутайнем, Кудай кааласа, мен небереси болом. Небереси болосуз, э? 91ге чыкты бүгүн. Кудай насип кылып ушул жашка келди. Баарыбызга ушундай жаштарды насип кылсын. Куттуктайбыз. Өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Кудайга шүгүр. Көзүбүз менен көрүп отуруп ишенбейбиз биз качан ушул малга жететкенбиз депчи. Кудайым насип кылып мына жетип отурат. Бир жакшы болуп чай пиле кармап, өзү чай ичип, самсаларын жеп отурат, иншалла. Бизди дагы ушул жашка жеткирсин. Баарыңыздарга рахмат. Амин, амин, амин. Аллахым ыраазы болсун. Ушундай жаштарга баарыбыз жеткирген болсун. Амин, амин. Ораза болсун. Мен куттуктайм, эми ушул тайнеме дагы узун өмүр каалайм. Тайнем, Кудайга шүгүр, чыйрак. Азыр деле чыйрак, өз чайын ичип, тамактарды жакшы эле жейт. Эми бул тайнем, мындайча айтканда, биз чоң ата, чоң энени көрбөдүк. Ушу тайнем, кичинебизден тайне деп чоңойдук да. Каникулда болобу, кайсы маалда ошо тайнем үйүнө барып, тайнем эми Гүлөлүүдө жайлоого чыкчу. Ал жерден ошо биз казандын нанын жаап берип, казанга каймактарды кылып берип, ошо тайнемдин колунда көп чоңойдук биз. Тайнем бизди бакты, биздин балдарыбызды дагы карашты дегендей. Тайнем көз тийбесин, чыйрак. Тайнеме дагы көп жаш каалайбыз. Ошол баардык тайнеми менен башка да бир туугандардын баардыгы ар жакта, бул жерде мен элемин да. Баардыгыбыз тайне деп турабыз. Сагынып, ошол тайнем дагы бизге, Кудайга шүгүр, тагамдар келип, жакын болуп калды. Тез-тез кабарлап турабыз. Тайнем бар, эч кимден коркпойм деп коюңар. Тайнем бар, мен эч качан акчамга дагы калбай калбайт. Мен бул жашоодо өксүбөйм деп койсоңуз. Кудайга шүгүр, ооба, ошо тайнем жашын берсин деп эле тилеп отурабыз. Мага ким тийишсе, тайнеме айтып коем деп коюңуз. Кудулар да ушундай бир, кудулдар ушундай бир интермедиа ойлоп тапкан дагы жери бар, ошол эске келип кетти. Рахмат, бар болуңуз, э. Сиз кимсиз болосуз? Мен энемдин келини боломун. Куш келипсиңер биринчиден. Бүгүнкү эжемдин сюрпризи бул абдан жакшы болуп атат. Жасанып кой десе эле болмок экен. Калганы бардыгы жайында. Энесинин өзүнүн баардыгы негизи. Кудайга шүгүр. Негизги нерсе. Мына эми эжемдин сюрпризинин шылтоосу менен мынекей энемдин 91 жашка чыккандыгынын шылтоосу менен мына мынтип мына бир топ Аалайдан, оягы биягы Оштон, биягы Чоң Алайдан туугандардын башы биригип, Кудай кааласа, ак дасторкон четинде ак ниет менен жакшынакай юбилей майрамдап отурабыз. Биринчиден, эми энем ден соолугу чың болсун. Эми энемдин айтып отурса, энемдин эмгеги баардыгыбызга көп. Баардыгыбызга, ушулардын баардыгын мына ушул жерде энем бакпаган бир эле менмин. Анан калганын баардыгын энем баккан, Кудай кааласа. Өктөм жеңем экөөбүз эле экенбиз, а деп койсо. Калганынын баардыгын энем баккан, ошо айтышты го, азыр жайлоодо баккан, ол небересин да баккан, чеберелерин да баккан, калган катканын мына ушул Ошко келип баккан, мынекей баккан эне балдар, неберелери, чеберелери мынантип, Кудай кааласа деп, тайнем жанына барып бетинен өбөйүн деп кубанышып турушат азыр. Бирок сизди келин болуп келгенден бери бакты да. Оягын эске албайсызбы? Мени го, эми Кудайга шүгүр, мени бакты, Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, майли бакты. Мына эми Кудайым ошондой, Кудайым баккылык кылсын. Азыр эми 90 жашка чыгып, мынакей өзү менин абышкам 4 бир тууган. Анан ошо бир уул, бир кызы кетип, азыр бир уул, бир эле кызы калганбыз да. Неме, ушу ден соолукта болойлу баардыгыбыз. Тойдун шылтоосу менен тууган уруктар мынтип биригип отурабыз. Ушул энемдин ден соолугундай ден соолук берсин. Энемдин сөөгү тетик, сөөгү, булар сөөгү тетик адамдар. Мына энем, ал жакта тагам бар, 93кө чыккан. Мына эжем бар, дагы бир тагам бар, баардыгы ушул сөөктөрү тетик, тетик, тетик адамдар да. Эми жакшы ден соолукта болушсун, ушул энемдин ден соолугундай ден соолук берсин. Энемдин өмүрүндөй өмүр берсин, энемдин жашоосундай жашоо берсин, энем көргөн жакшылыктардай биз дагы жакшылыктарды көрөйлү. Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр, жакшылыктарда жүрдү. Мугалим эмеспи кокусунан? Баардыгыбыз алаканыбызга алабыз, кудай кааласа. Мугалиммин. Мугалим экенсиз да. Мугалиммин. Туура эле түшүндүм. Баардыгыбыз алаканыбызга эми баардыгын баккандыгы үчүн баардыгы алакандарына алып, ушундай барса алакандарына алышып, ушундай неме кылып сыйлашат. Көтөрмөлөп турушат, мисалы үчүн колго алышып. Ооба, ошондой эмгеги зор адам. Эми баардыгыбыз ушул жерде отургандар баардыгыбыз тынч болойлу, ден соолукта болойлу, ушундай жакшы күндөрдө кездеше берели. Ушинтип дайыма биздин эшикке дагы келе бериңиздер, шаштырып шаштырып келип, кудай кааласа, мына ушундай болуп жакшына жадырап жайнап, тууган уруктар жакшына болуп жүрө берейли. 1, 2, 3 күнгө чейин жүрсөңүздөр боло берет деп койсоңуз, 3 күндөн кийин анан. Биз жүрө берсе боло берет. Тамашалайм. Боло берет, кудай кааласа. Бар болуңуз, өмүрүңүз узун болсун сиздин дагы. Сен өзүңө дагы ден соолук каалаймын, ишиңде чыгармачылык ийгиликтерди каалаймын, жаңы жаңы демдер менен иштей бер, жаңы жаңы идеяларың менен дагы иштей бер, дагы ушундай жакшы ийгиликтерди каалаймын. Ар дайым жакшы күндү сага ата кылсын кудайым, жамандык көрбө. Ушул орозонун күнүндө баардыгыбыздын туткан орозолорубузду Аллам кабыл кылсын, тилеген тилектерибизди Аллам берсин. Баардыгыбыз ушул ынтымакчылыкта бар болойлу, бир болойлу. Ай, рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, келини араңдан зорго сөзүн кыскартты. Бул дагы мисалы жүрөктөн чыккан сөздөр болот, мисалы. Анда сиз кимиси болосуз? Мен небереси боломун. Эжемдин ушундай сүйүп жашаганы баарыбыз үчүн жакшылыктардын башасы болсун. Энем көп көп жашасын, узун узун жашасын, неберелер дагы көп көп жашасын, ушинтип туугандарды жакшылыктарда бириктирип жүрө берсин. Ай, рахмат. Мынакей, жакшынакай болгон. Эжеми сүйрүп кетсин билгенде чоң букет алмак экенмин, кичинерээк болуп калып кабыл алдым. Мускал энебиздин баардыгынан эң кымбат сюрпризи мына ушул менин энем программасы. Ооба. Бул кадрларды бир күн келет, урматтуу катышуучулар, миллион еврого да сатып ала албайсыздар. Себеп дегенде бул учур жалаң эсте кала турган учурлардын бири. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, баардыгы куттукташып, ооздорун ачышып, энебиздин жанында отурганга шүгүр кылып жаткан учурлары. Эне, сарпай кийгизе бериңиздер, мейли, сарпайларыңыздарды тартайын. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде кыргызда бир каада салтыбыз бар. Сөзсүз түрдө кур келбейт. Ак жолугун, ак калпагын көтөргөнчө келишет. Бул илгертен калган биздин каада салт. Эмеден талаптан өткөзүп келдим мен ажыга ордунда. Ажыга чогуу бардыңыздарбы, Мускал эне? Мен балам экөөбүз бардык. Талапты ошол жактан кылдырса болот экен да эмелерге. Өткөндөргө. Ошол жакта эсеп боло берет экен, эне. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына жакшынакай болгон жолуктарды салып отурат. 100гө чыгың, 100дө одарың кылыңар. Мынакей, 100гө чыгың деген жакшынакай тилектерин билдирип атат. Мускал энебиз эми ушунчалык Мынаны кийин. кубанычында чек жок. Кандай отурасыз, эне? Бери карап коюңуз, эне. Жакшы караңыз. Бери карап. Жакшыбы баары? Баары жакшыбы, эне? Жакшыбы? Мындай кылың, жакшыдан. Жакшыбы, эне? Мондай кылың, мондай кылың, мондай. Мындай. Жакшы, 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 жакшы. Келиндерим 10 жакта жатса. Урматтуу көрүүчүлөр, сарпай тапшыруу. Мен бир тууганым. Аземи, кана сиздин сарпайыңыз? Азыр, азыр. Мынакей, түйүнчөктөн чечилип атат. Чечилбей атат. Чечилбей атабы? Ооба. Демек, азыр мынакей түйүнчөктөгү сарпайлары бир сыйра көзгө камерага алып коелу. Мынакей, жакшынакай болгон чапан, пальто, жемпир, жоолук, кыскасы, эң керектүү нерселер. Мына муну кийип отуруң. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей сарпай тапшыруу эми эң жакын туугандарынын катышуусунда өтүп жаткандыгын сиздерге мен чагылдырып берип атам. Мына ар бир көз ирмем маанилүү, ар бир тартым маанилүү. Рахмат, Алла ыраазы болсун сизден. Сизден ушул өмүрүңүз узун. Мына берген өмүр, бекем ден соолук берсин Аллахым. Уул кыздарыбыздын урматын көрүп, Бакай кандай биче болуп, уул кыздардын төрүнүн куту болуп жүрүң. Оомин, оомин деп коюңуз, сизге бата берген. Оомин. Оомин айтканыңыз. Рахмат, рахмат, рахмат. Эми баласына да бул сарпа, баласына лазым, тартып бүтүрүп алайын бир жолу. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сырга кол жетпегендерге мынакей, мына ыргытып атат ана, чынын айтканда. Келиниңе. Мынакей. Эжемдин жоолугун башыма салгыла. Ооба, сөзсүз түрдө. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушулардын баардыгы эстелик үчүн кала турган программа. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр эми Мырскал энебиздин жанына бир аз өтүп барып, бир аз кобурашалы. Энебиз аркылуу бир аз туюм сезимдерди Али энебизге билдирели. Ыраазы болсун. Эжем сыйласа, Кудай сыйласын. Алла ыраазы болсун баарыңарга. Ай, рахмат, рахмат. Ушунча немени уюштуруптуз, рахмат сизге. Баарыбизди сюрприз кылып, рахмат. Ушинтип уюштуруп жүрө бериңиз эми дайым. Ден соолук берсин, өмүрүңүздү берсин. Баарыңарга. Ушул Мыскал энебиздин демилгеси, мынакей, баардыгы мына ушинтип уюштурулуп атат, сүрөткө тартылып аткандай. Мен кайненин чебереси болом. Чебереси, э? Ошо бүгүн 91ге чыкканына куттуктайм. Өмүрү узун болсун, дагы 100гө чыксын. Ошо тилеген тилектери орундалып, ошо тууганы жакшы өтүп кетсин. Өмүрү узун болсун, сиздердин дагы тоюңуздарга ортоктош болуп, тойдун көркү болуп тура берсин, төрдүн көркү болсун, а, Кудай кааласа. Ай, азамат, азамат, азамат. Кана, берге, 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 мынакей. Дагы бир сиз чебереси, э, мынакей, аха. 12 жаштамын. Тайнеме көп өмүр узун болсун, көп жашасын, ошо тууган күн менен. Биздин да жакшылыктарды көрсүн деп кой, э, мынакей. Ай, азамат, азамат. Мынакей, неберелеринин жакшынакай болгон сарпайына ортоктош болдук, э. Неберелери дагы калдыбы сүйлөй тургандар? Кичинелер бар. А, келиңиз. Бияка келиңиз, бияка келиңиз. Берген небере ошол карайт, ошонун ичинде. Кел. Энеңиз ушул карайбы? Ооба, ошо келин шайым. Мынакей. Мынакей. Эми мына энебизди канчага чыгарып турат, ошондон баштаңызчы, мына, Кудай кааласа. Энем быйыл 91 жашында. Энеме 90 жылдык юбилейи кут болсун. Баарыңыздар кош келипсиздер. Энеме чын ден соолук, узун өмүр, бактылуу карылык каалайм. Энебиз азыр ушул күндө кайсы тамактын түрүн жакшы көрөт? Отарсың деп кой. Энем 100дөн өсүп. Энем өзүнө карап тамактарды жейт, куурулган андай немелерди жебейт өзүнө. Туура айтасыз, мына бул кишилердин Кайнатма. касиети ушунда. Кайнатма, жанагындай дымдалган тамактарды жакшы жейт. Ошо да, бизге окшоп чипсы, сосиска, колбаса, Жок, андайлар. роллтон, андай мындайларды жаман көрөт, туурабы? Ошон үчүн бул кишилердин сөөгү таза да, ошон үчүн, туурабы? Ушу келинге кана Мыскал батаңызды. Кана, Мыскал эженин ушул, кана. Постоянно ушу келин. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул Али энебизди карап бөпөлөгөн келинине болгон баталар. Ушу мээримдүү, ырайымдуу, тынчтыгы болсун Алланын ысымы менен. Ушул шайыргүл алган мени тең ары тең карып, өмүр шерик болубузсун. Уул кыздардын урмасын көрсүн, аксакалды чал болуп, балпайган байбиче болуп, ушул үйдүн төрүнүн куту болуп жүрсүн. Ушу келген мыймандар менен дайыма ынтымакта болуп, ырыскылуу, Аллах Таалам ушу өзү берген ырыскыларынан кенен кенен берсин. Ушу уул кыздарын үйлөп, тойлорду кылып, ушундай ак дасторкон дайыма жайылып турсун. Өмүрү узун, берекелүү өмүр, бекем ден соолук, кайрат, күч кубат берсин акыл эси менен. Аллахым канча жаш берсе, кыйналбай жакшына жашасын. Мен мынакей бата, көрдүңүзбү? Бул батаны сиз миллион долларга сатып ала албайсыз. Кудай буюрса, бул бата сөзсүз сизге тиет. Сиз дагы, Кудай буюрса, Али энебизди жакшы баксаңыз, Али энебиздей бактылуу карылыктын доорун сүрөсүз деген ниетти билдиребиз, а. Ай, жакшы, кана. Энебиз бир бата берген, колдорун улам чыгарып атат. Болду, мунуларды алып коюңуздар эми. Энебиз тыйын алып кетти. Баарын алып коюңуздар. Рахмат. Көтөрүп кет. Мына тагам бир батасын берсинчи ушу менин келиниме. Кайсы, калпаксанбы? Жок, кетти. А, сизби? А, болду, ооба. Жеңгелиме, ушу ден соолук каалайм буларга. Ар дайым ушу кармашкан колдору эч убакта үзүлбөсүн. Бала чакалуу болсун, ушу эмне тилесе тилектери кабыл болсун. Ар дайым ушул энесин эми мындайча кемпирди багып жүрө берсин, ден соолугун чоң берсин. Ооба, менен айтпаңыздар келсин, а, мынакей. Абдемин жашын берсин. Ооба да, мынакей энебиз отурат. Булардын баарын алып кете бериңиз. Түшкөндөрүн бүт алып ал. Энебиз кантип чоңойтtu? Мына жана бир тууган иниңизден да сурадык да. Бир кызыктуусуна, мисалы, ач калган күндөр болдубу, жыртык кийген күндөр болдубу, талаа түзүндө иштедиңиздерби, түнү уктабадыңыздарбы? Энебиз эми өз жаныңызда турат да, бир айтыңчы, ушуну кобурап бериңчи. Энем, апам эми илгери ушу согуш маалында болгон. Булар ушу ачкалыктан ушу арпаны гана алып барып күйшөп, ошо нан кылып жешчү экен. Анан эми биздин пешенебизге согуш бүтүп, жакшы заман келди. Апам болсо, биз топоз бактык, көк сууда жүрүп, онун майын кылып алып келип, эми Кызыл Коргонго, Ленин совхозго тапшырышат эле. Мен эми ошол жерде бешинчи класста элем, топоз саайт элем, тоз коюп алып жетпесем. Ошентип күндөр өткөн, эчки бактык, көп нерселерди кылды. Кудайым берген экен жашын, мына 100дөн ашып жашасын, ушуну тилеп отурам. Баардык ушу туугандарым, бир туугандарым, уул кыздарым, неберелерим, баардыгына Аллах Таалам берекелүү өмүр, бекем ден соолук, бактылуулук берсин, мээримдүүлүгүнөн берсин, ырайымдуулугунан берсин. Аллахым айкөлдүгүнөн дайыма ушу баардык отурган адамдарга Аллахым ушу жашын берсин. Канча жашаса, баардыгы кыйналбай жашасын. Ушундай дасторкондун четинде баарыбыз бирге отуруп, ынтымак, ыймандуу болуп, ушу уул кыз неберелерибиз илим билимдүү окумуштуулардан болсун, исламда мертебеси бийик аалымдардан болсун, ушуну каалайм баардыгына. Амин, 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 амин. Өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, ошо ар дайым бала чакасынын күнүн күчүн көрүп, ошо Кудайым берген жашты жашай берсин. Амин, айтканыңыз келсин. Рахмат, рахмат, рахмат. Чоң энемдин эле 90га чыккан эле юбилейи менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ай, азамат, азамат, мынакей кана. Чоң энемдин ден соолугу чың болсун, көп жашасын. Амин, айтканыңыздар келсин, а. Кана. Чоң энем туулган күнү сонун өтсүн, 91ге чыксын. Юбилейин куттуктайм. Дагы көп көп жүрсүн. Дагы бактылуу жүрсүн, оорубасын. Амин. Кана. Тайнем туулган күнү куттуу болсун, оорубасын, өмүрү узун болсун. Ай, азамат, азамат. Жүрөктөн чыккан куттуктоо. Абиже, сиз ден соолугуңуз берсин эми. Өмүрүңүз узун болсун. Каерде болсоң, бар болуң, биздин пешенебизде болуң. Ушу ойлогон оюңузга, тилеген максатыңызга жете берели, абиже. Ушу тег эле оорубаңыз. Ушу 100гө чейин, абиже. Кимиси болосуз? Мен укасы болом. Бир тууган ука. Кимдин? Мустафанын өзүнбү? Жок, абижемдин атасынын баласы болом. А, мынакей, мынакей. Акасынын баласы болом. Жакшы, жакшы. Рахмат, рахмат, бар болуңуз. Мындай экен. Мына балам, мен, ол, мына кыз бир тууганбыз. Төртөөбүз. Дагы бар, калгандары калаада. Баарыбыз келдик берди укам. Эми ушу келишинче, жакшынакай келгенче, жакшынакай куттуктоолорду айтып, жүрөктөн чыккан сөздөрдү айтып, мынакей болдук, а? Баарыбыз бир ооз сөздөн сүйлөдүк. Эми кандай дейсиздер, эгер туура көрсөңүздөр, мына ушул төрдүн көркү болгон аксакалдын батасы менен жыйынтыктап кое берели программанычы. Себеп дегенде, баары бир аксакалдардын жолу улуу болот. Жанында энебиз мемире болуп турсун. Ушундай отура бериңиз сиз. Кана аба, бир бата бериң эми кана. Тынччылык болсун, аманчылык болсун, токчулук, молчулук болсун. Бул камбиреде ушул 100дөн ашсын, 110, 115ке чыксын, ден соолугу болсун. Мына кыздары, балдары, неберелери баары ден соолукта, Аллахым колдосун, жакшылык болсун, жамандык болбосун баарыга. Бар болсундар, тынч болсундар, эсен болсундар, баарыбыз сак саламат бололу. О, мен айтканыңыз келсин, урматтуу көрүүчүлөр. Ишиңизге ийгилик болсун, ушундай болуп, ушундай чагылдырганыңыздарга сиздерге эми рахмат. Сизге ишиңизге ийгилик болсун, Аллахым колдосун. Аллаху акбар. Оомин, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей дээрлик 45 мүнөт бою биз жеке мен өзүмдүн автордук программам менен келип, мына Мыскал эженин тапшырмасын аткарып болдум. Демилгечи топтун топ башчысы Мыскал энебиз. Мыскал энебизге дагы Аллахым ыраазы болсун. Ушул Рамазан айында болгондо да улуу айларда ифтарлык уюштуруп, орозо кармагандарга ооз ачырганга сизге дагы бир чексиз ден соолук каалайбыз, өмүр каалайбыз. Ылайым жаныңызда ар дайым ушу колдоп кубаттап апаңыз жүрсүн. Урматтуу көрүүчүлөр, мен айтайын дегеним, мына ушул программа эксклюзив болот деп атпаймынбы? Буга чейин 50ге чейинки балдар, кыздар куттуктап келген болсо атасын, апасын, мына ушул учурда бул жолкусунда Мыскал энебиз мына 70ке таяп калса дагы жашы, мына апасы, апамды куттуктайм деп мага чалып, мына ушул сурангандан мына келип, мына ушул менин энем программасынын кезектеги чыгарылышы жүрүп жаткан убагы. Мыскал эне, сиз дагы Кудай буюрса, мен жана сиз жокту айтып алдым окшойт, сизге дагы балдарыңыз мына ушундай нерсени уюштурат деп үмүт кылабыз. Себеп дегенде бул бумеранг жашоо, кайтар жашоо. Сиздин да үйүңүзгө барып, Кудай буюрса, ушинтип бакылдап сүйлөп турабыз. Алия энебиздин катышуусунда, Кудай кааласа, мына ушул туугандардын катышуусунда. Айтканың келсин. Сен аягын атап коеюн, э? Мээримдүү, ырайымдуу, тынчтыгы Алланын сыны менен саңаян берекелүү өмүр, бекем ден соолук, бактылуулук берсин, кайрат күч кубат берсин, ишиңе ийгилик берсин, уул кыздарыңдын урма сыйын көр, алганың менен тең ары тең кары өмүрчөлүк болуп өт, аксакалдуу чал болуп, балпайгандай үйсө болуп, уул кыздарыңдын төрүн уктуу болуп жүр. Жолуң шыдыр, жолдошуң кызыр болсун, бай дөөлөтүң берсин, пайгамбарым батасын берсин. Омин, омин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Алия энебизди бир кучактап коюңузчу, Мыскал эне. Кана, кана, бир кучактап коюңуз. Бата. Бата берсин, ооба. Ана берсин, бала чакасым. Сен сакта ушунча сыйладыңар, силерди Кудай сүйлөсүн. Омин, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Сый көрчү. Ушуну менен менин энем программасынын бул жолку чыгарылышы дагы программасынын жыйынтыгы ушул Ош шаарынын Жапалак айыл аймагында жашаган куттуу энебиз, болгондо дагы сыйлуу энебиз, ыйык энебиз Алия энебиздин ордосунан жыйынтыкталып отурат. Ылайым бар болуңуздар, эч качан кембеңиздер. Менин энем программасы сиздер өзүңүздөр мына урматтуу катталуучуларым көрүп тургандай, эгерде сиздердин ушундай апаңыздар болсо, атаңыздар болсо, бир тууганыңыздар болсо, анда мен кызматташканга даярмын. Өлкөнүн 7 дубанына барып, сиздердин аманатыңыздарды бергенче мына ушундай программаны уюштуруп турганга Аллахым насип этсин. Жакшы туруңуздар. Омин. Рахмат, рахмат, рахмат. Урматтуу туугандар, мынеке эжем мынтип сюрприз кылам деп, биз эжемдин сюрпризин билбедик дагы, эжем юбилейди инициатива көтөрдү эле, нарыдан бери Балтабай экөөбүз ооз ачарды уюштура коюп эле, нарыдан бери аткара койдук эле. Эже, рахмат сизге, ушуну уюштурганыңызга рахмат. Сиздин ошол шылтооңуз менен мүмкүн биз ооз ачырабыз деп ойлобой эле жүрдүк эле. Сиз дагы ошол нерсеге себепчи болуп калдыңыз. Рахмат, чоң рахмат сизге дагы. Ушинтип ынтымакчылыкка чакырып, башыбызды бириктирип, ар дайым ушундай жүрө бериңиз, ден соолукта болуңуз ар дайым. Баардык туугандар тынч болойлу. Ушу баардыгыңыздар тынч болуңуздар. Ушу орозоңуздарды Кудайым дагы бир жолу орозоңуздарды Аллам кабыл кылсын. Омин. Мынакей, эми жакшы туруңуздар, э? Чоң рахмат сага дагы, ишиңе ийгилик. Ушу алло дегенде келе калган кызматың менен элге аралашып жүрө бер, элдин ушундай жакшылыктарын тартып жүрө бер, жакшылыктарын элге жайылтып жүрө бер, ден соолукта бол, ар дайым ишиңе ийгилик. Омин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Эми жакшы туруңуздар. Эми отуруп чай ичип.